Байгелди дачадан 5 соток жер участок сатылат, туугандар. Мынакей, абасы таза, жакшы жерлердин биринде жайгашкан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткан болсоңуздар, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Сатылуучу жер участоктун дареги Байгелди дачасында жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер, туугандар, Южный магистраль барып, Палков көчөсүнүн кесилишиндеги круговойдон бир аз өтүп, жал жакка карап чыгып келесиздер. Жалдан кийин өйдө карай келе берсеңиздер, Арчалынын орто ченинен кайырма Арча болуп калат. Батышка карай бурулсаңыздар, мына, туугандар, мечет, мектеп, садиктерди көрө аласыздар. Негизинен ушул жак менен мындайынан кирсеңиздер деле болот участокко, же болбосо буга жетпей, аркы участок, аркы көчө менен эле мындайынан түшсөңүздөр болот. Бир маршрутка жана бир автобус мына ушул асфальт көчө менен, туугандар, түз Ош базар тарапка карай жүрөт экен. Бул жагы Арчалы айылы, андан ары карай жүрсөңүздөр, Байтикке кирип барасыздар. Бул жагы мына Байгелди айылы. Байгелдинин дачасында сатылуучу жер участок жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бул участоктун көчө тараптан көрүнүшү. Мынакей, бул жак Байгелди айылы, бул жак Байгелдинин дачасы. Участок деле ушул Байгелдинин дачасында жайгашкан, туугандар. Сиздер бул жол менен өйдө тараптан түшүп келсеңиздер болот, же болбосо ылдый тараптан мындайынан келсеңиздер деле болот, туугандар, кошуналар. Анан бул участоктор, мынакей, туугандар, бул могу суунун бери жагы, мондайынан түз бери карай келет экен. Аянты 5 соток, кызыл китеп бар экен, для строительства жилого дома деген назначениясы менен. Кызыл китептин дагы чертежин экранга таштап кетем, туугандар, карап көрсөңүздөр болот. Бул жагы мынакей, түз тегиз болгон участок, туугандар. Туурасы мындай 13 метр болот экен. Так, чыгыш чек ара могу эмеден дагы ары жактан, бир аз ары жактан. Түндүк чек арасы мынакей, могу жактан таш коюп коюптур, өйдө жагынан арматура кагылган. Мынакей, бул жак түндүк чек ара мындайынан түз келет экен бери карай. Түштүк чек арасы мына бул таштан, мына, көрүп турасыздарбы, арматура кагылган, ошол жерден моундайынан түз келип, бул бүтөлөгө менен орто ченинен болуп калат экен, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Бул жакта тоолор көрүнүп, негизинен тынч, абасы таза, жакшы жерлердин бири Байгелдинин дачасы. Мечет өйдөрөктө бар, туугандар, дачанын өйдөрөгүндө. Так, мектеп, могу жакта мектеп деле бар болчу, туугандар, и Арчалынын мектебине деле балдар барса керек бул жерден. Анан дагы бир автобус могу жакта, конечный, туугандар, могу жерде Байгелдин ичинен жүрөт, ондон өтсөңүздөр деле болот. Так, участок 5 соток. Анан сууну бул жактан скважинадан чыгарышат экен элдин баары эле, туугандар. А электр энергиясын мынакей, бул жактагы кошуналардан тартып келсеңиздер болот, туугандар. Бул жакта кошуналар. Дагы эмне маалыматы? Баасы болсо бул участоктун 22 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0222 222 985, 0222 222 985. Так, ушундай абасы таза жерден участок издеген дос туугандар менен, туугандар, видеону бөлүшүп кетиңиздер.